Момундардын башчысы Абу Хафс Умар ибн Ал-Хаттаб радияллаху анху айтат: "Мен пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын мындай деп айтып жатканын уктум. Чындыгында иш-аракеттер ниеттерге гана жараша болот жана ар бир адам ниет кылганына гана жетет. Кимдин хижраты Аллах жана анын элчиси үчүн болсо, анда анын хижраты Аллах жана анын элчиси үчүн болот. Ал эми кимдин хижраты дүйнөгө жетүү үчүн же аялга үйлөнүү үчүн болсо, анда ал эмне үчүн хижрат кылган болсо, ошол үчүн хижрат кылган болот. Сахих Бухари. Хадистен алынган пайдалар. Биринчи пайда: бир ишти кылаарда туура ниет кылуу ал иштин сообун жана даражасын бир канча жолу жогору кылат. Хижрат кылуу бул каапырчылык тараган жерде ислам ибадаттарын такыр аткара албаса, анда ислам ибадаттарын аткара ала турган жерге Аллах үчүн көчүү. Мына ушул улуу ишти Аллах үчүн туура ниетте кылсаң, анда Аллахтын сообуна жана ыраазылыгына жетесиң. Ал эми дүйнө үчүн же аялга үйлөнүү үчүн хижрат кылсаң, анда хижратың ошолорго жетүү менен гана чектелип калат. Экинчи пайда: ислам дининдеги өкүмдөрдүн баары ушул хадистин айланасында курулат. Анткени кандай гана диндеги бир ишти аткарбагын, анын баары туура ниет кылууга муктаж болот. Кандай гана иште болбосун, туура ниет болсо, анда Аллахтын алдында кабыл болот. Эгерде бир ибадатты эл көрсүн үчүн же өзүңө суктануу менен кылган болсоң, анда ал иштер жакшылык иштердин катарында болсо да кабыл болбойт. Анткени иш-аракеттер ниеттерге жараша болот. Аллах үчүн аткарылган болсо кабыл болот. Ал эми Аллах үчүн аткарылган болбосо кабыл болбойт. Үчүнчү пайда: бул хадис ислам дининдеги негизги эрежени камтыган хадистердин катарына кирет. Аалымдар ислам ибадаттары эки хадиске курулган деп айтышат. Биринчиси ушул хадис, экинчиси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: кимде ким бул динибизге андагы жок нерсени киргизсе, анда ал кабыл кылынбайт. Сахих Бухари. Тагыраак айтканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кылбаган нерсени динден деп аткара турган болсо, анда ал кабыл кылынбайт. Төртүнчү пайда: бул эки хадистин негизинде ибадаттар эки шартта кабыл кылынат. Биринчиси Аллахтын ыраазылыгына жетем деген туура ниетти кылуу. Экинчи шарты пайгамбардын сүннөтүнө туура келген иштерди кылуу. Бул эки шарттан тышкары аткарылган ибадаттарга мисал элдердин мактоосу үчүн, эл көрсүн үчүн кылынган болсо, жана сүннөткө туура келбеген бидат иштер болсо, анда ал иштер кабыл кылынбайт.